Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Аймен Касенов. Последние выборы показали, что вроде с точки зрения формальных таких вот вещей ничего не нарушено, все, да, была какая-то имитация конкурентности и так далее, но произошло опять переворот. Почему? Потому что внутри народ видел намерение того, что это было несправедливо. Людям раздали деньги. Парадокс в чем был? Людям раздали деньги. Они приняли деньги не от хорошей жизни, потому что надо выживать и так далее. Не от хорошей жизни люди деньги понимают. Но на уровне подсознания это считается оскорблением. Мы унижаем тем самым наших людей, раздавая им деньги. Что мы приучаем этих людей, мы втаптываем их в грязь. И вот в глубине души они это осознают. И что мы увидели? Они взяли деньги. Народ-то честный оказался. Проголосовали за тех, у кого взяли деньги. А потом пришли эти же люди на площадь и свергли тех, кто выиграл. Сказали несправедливо. То есть, опять же, это внутреннее, вот это чувство справедливости, оно всегда выше, чем формальный закон, чем формальные деньги. И это будет всегда, пока мы не приведем это в соответствие. Потому что эта вещь должна резонировать. То есть это должно быть единство мыслей, намерений, слов и действий. Вот что сейчас ждет народ. Вообще миром правят глобальные корпорации. Почему? Потому что у них лучшая система управления. И вот на своем примере могу сказать, что мои заместители, когда я был генеральным директором, были в 2 раза умнее меня. Поэтому мы достигли определенных успехов, понимаете, на этих рынках. Поэтому всегда надо привлекать людей, которые в разы умнее тебя. Адам баласы, президент болом деген адам баласы, эртеңки бийлигин ойлобой, ушу элим кандай турат деп ойлосо, анда өзүнүн жанында өзүнөн 2 эсе акылдуу, 2 эсе тажрыйбалуу инсандар менен өзүнүн жанына алып келет да. Биз ошондойго азыр барганга аргасызбыз. Кыргызстанга салым кошо турган жигиттер болсо, башка улуттан болобу, башка мамлекеттен болобу, ошолордун баарын алып келип ушул жака иштетип алсак жакшы болот эле. Эң негизгиси биз Кыргызстандын өнүгүүсү жөнүндө ойлошубуз керек. Ал кандай ыкма болот, кайсы адам болот, кайсы мамлекеттен болот, эң негизгиси ошо бир билимдүү адистер болуш керек. Ошолорду алып келгенге мен толук кандуу даярмын. Кыргызстанда ресурстар көп. Мисалы биздин табигат, таза суулар. Бирок эң негизги ресурс деп мен кыргыз элин атап кетейин. Эмне үчүн? Келечекте ошо адам баласынын бир жаңы ыкма менен, жаңы жол менен, жаңы технология чыгаруу, же жаңы программа чыгаруу болобу, жаңы бир ой ойлоп табуу, ошол баягы конкуренттик преимущество болуп эсептелет. Ошондуктан эң негизгиси, биздин эң негизги ресурсубуз бул биздин эл. Ошондуктан ушу элдин күчүн, элдин мүмкүнчүлүгүн ачуу, ушул жол менен кетсек, анда өнүгөбүз. Команда бар. Ар бир тармакта иштеп жүргөн адистерибиз бар. Мен да кийин айтып кеттим. Эң негизгиси региондор деп коет, региондордон, аймактардан, айылдардан күйгөн малдарды Кыргызстан ошо бияка алып келип, алар менен кошо стратегияны түзүп аткан малда ошолорго жаңы ыкмаларды, жаңы билимдерди, жаңы стратегияларды берип, анан эртең ошол жаңы элита боло турган балдар. Ошолор өзүнүн ар бир аймагына барып, ар бир шаарына барып, айылына барып, ошол стратегияны ишке ашырууга ошолор милдеттүү болот. Ошолор эртең айыл өкмөттөр болот. Ошолор эртең мэрлер болот. Ошондо анан өнүгө баштайбыз. Анткени шаардыктардын да, айылдыктардын дагы түшүнүгү бир болуп калат. Эмне үчүн? Шаардыктар жаңы ыкмаларды билсе, айылдыктар айылдын жашоосун билет. Ошону биз бириктиришибиз керек. Ар бир райондо ошо өзүнүн айылына күйгөн жигиттер бар.
жүрөгүндө жалын болсо калгандарын үйрөтүүгө оңой эле. Ошондой жалындуу жүрөгүндө өрт бар балдарды алып келишибиз керек. Ошо өзүнүн элине күйгөн, өзүнүн аймагына күйгөн, өзүнүн шаарына күйгөн балдарды. Ошолорду алып келип бияка үйрөтүп, чогуу стратегия жасатып, анан үйлөрүнө барып, баарын өзүлөрү жасап коет. Ал тандоо маселеси да, тандоо маселеси. Кимди тандасаң ошондой болот, кимди сугарсаң ошол өсөт дейт. Ошо биз жүрөгүндө жалын бар жигиттерди үйрөтүшүбүз керек. Жигиттерди, кыздарыбыз болобу, ошол баягы өзүнө күйгөн да, жасайм деп турган балдарды алып келип, анан ошолорду үйрөтүп кайра жиберсек, келечекте элита ошолор болот. Салык системасы жөнөкөй жана түшүнүктүү болуш керек. Адам баласы эмне үчүн салык төлөп атканын түшүнүш керек да. Ошол түшүнүк болгондо анда адам баласы төлөйт. Мисалы, жердин салыгы бар, анан үйдүн салыгы бар. Жердин салыгы түшүнүктүү, анан акыйкаттуу. Эмне үчүн? Жерде эгин эксек болмок, бирок эгин эгилбей үй салынып калган. Ошол обороттон чыгып кеткен үчүн адам баласы ошондой салык төлөйт. Аны түшүнөбүз, ошон үчүн төлөйбүз. Үйдүн салыгы болсо, бул түшүнүксүз салык. Мисалы, үйдө өзүм салдым, өзүм каражатыма салдым. Эч кимге тийишкен жокмун, бирок үй үчүн төлөшүм керек. Бул кандай бир түшүнүксүз болуп атат да, эмне үчүн төлөшүм керек? Салык түшүнүктүү, акыйкаттын негизинде болсо, анда адам баласы ошол салыкты төлөйт, качпайт, анан бюджетибизде турат. Дүйнө жүзүндө айыл чарбасынын өзүнчө бир рыногу бар. Ошол жердин Кыргызстандын орду кайсы? Евразийский рынок деп атат, ошол жерде өзүбүздүн ордубуз кайсы? Биз кайсыл жака, кайсы тармактарды алып кетсек жакшы болот эле. Эң негизгиси биз жанагы таза тамак чыгаруу. Таза деген сөз баягы органик деп айтып атат. Кыргызда негизинен өзүнүн тамагы деле эме болчу да, баягы естественный деп коет, жөнөкөй. Эчтеке кошулбаган, пестициддар көп кошулбаган, ошондой тармакка органический производство деп коебуз. Ошол жакка карасак, агробизнести өнүктүрүүгө бизге илимдин негизинде керек да. Кайсы жерде эмне өсөт? Ошо физика-химический анализи кандай? Экономика жагынан ошол алма өстүрөбүзбү, же фасоль өстүрөбүзбү, же башка момундай фисташка өстүрөбүзбү деген ошону санап чыкканда өзүнчө бир интерактивный карта түзсө болот. Ошону жасаганга адистер бар. Сырьёдон баштап, анан конечный продукцияга чейин полный циклды кайрадан ушул жерде иштеп чыгышыбыз керек. Мисалы, биз баягы племенной хозяйстводо өнүктүрүп аткан ак койду өнүктүрүп атып Советтер Союзунда болгондо. Ал 10 миллионго четкен башы. 10 миллион болгондо бирок деградация болуп кетти, пастбище. Ошон үчүн азыркы убакта жок дегенде 5-7 миллионго ошо жүндү чыгарып, ак жүндү чыгарып. Ошол ак жүндөн анан кийим чыгарсак, баягы Союз убагында болгон эле системаны кайра ордуна келтирип коюш керек да ошол жакта. От сырья до конечного продукта дегенде ал дагы бизге дагы ошо өнөр жайды өнүктүрүп кетет да. Бирок ушул өнүктүрүүгө дагы биз гидроэнергетиканы да карашыбыз керек. Эмне үчүн? Азыркы убакта Кыргызстан 14 миллиард киловатт час электроэнергия чыгарса, ошол 14 миллиард киловатт часты элдин жанагы от жагууга кетип калып атат. А өнүгүүгө мощность жок. Аны эмне кылыш керек? Бизде 2,5 миң Кыргызстанда дарыялар бар. Ошонун да потенциалын биз көбөйтүшүбүз керек. Мал эгес болобу, чоң эгес болобу, Камбарата 1, Камбарата 2-ны бүтүш керек. Верхнорысский каскадты дагы кайрадан иштетип, кайрадан бүтүш керек. Негизи эле ошол гидропотенциалды иштетиш керек. Эмне үчүн? Өнүгүүгө бизде мощность жок, жетишпейт азыр. Эртең касса 1000 деген неме бар, Афганистан, Пакистанга биз электроэнергия жиберишибиз керек. Ага бизде объем жок. Ошон үчүн ал жагын да каратышыбыз керек. Эң негизгиси да бул бири-бири менен уланып кетип атпайбы? Бири менен улантпасак, системаны карабасак, айыл өнөр жайында өнүкпөйт да. Мындан сырткары Нарын дарыясы. Нарын дарыясынын негизинде склоновый земли деп коет. Склоновый землиде 200 миң гектарга чейин ошо склоновый землер жайт. Ошонун Нарын суу дарыянын жанагы жээктерине эле гидротаран менен коюп, мына фисташка өстүрсө болот. Алма өстүрсө болот. Жана башка мөмө жемиштерди өстүрсө болот. Ал дагы оборотко кирип калып атпайбы? Бул үчүнчүсү. Мына Баткенди көрүп коелук. Баткен районуна барып көргөм, ошондо үстүнөн сүрөт тартса, ошол эле Баткен районунун чектеш Өзбекстан райондору бүт жапжаш. Аякта эмне жетишпейт? Суу маселеси жетишпейт. Суунун башында туруп, сууну туура башкара албай атабыз да. Аякта эмне кылыш керек? Аякка да мини-гэс коюш керек. Ана бассейни суточного регулирования, бассейни декадного регулирования деген ошолорду түзсөк, дагы орошаемый пашни болуп калат аяк. Аякта эмне? Мына Баткендин өрдүгү турат, карасаңыздар. Эң кымбат нерсе
Муну алганга чет мамлекет алат, суктурат ошого. Ошол жерде ушул менен эле өнүктүрүп койсо болот. Бирок ал үчүн системалык подход керек. Ошол системалык подходтон негизи эле өлөр жайда эмес, баардык тармактар бири-бири менен байланышкан. Кыргыздын аялдары негизи өзүнө мамлекетти сактап калуу, үй бүлөсүн сактап калуу, балдарын багуу деген жүктү өзүнө жүктөп алган. Базарларда иштеп жүрүштү. Россия, Казакстанга барып иштеп жүрүшөт азыркы убакта. Анан ошол эле учурда алардын балдары Кыргызстанда калып калган да. Ошо эненин мээримин билбеген бала өзү бар толук кандуу эсептебей калат. Ошонун мүмкүнчүлүктөрү чектелип калган. Анткени ал өнүкпөй калган, өсүппөй калган. Негизи өнүгүүсү ошо эненин мээриминен жаралат. Ал мээрими жок болсо, анда биз азыр ушундай коомдо жашап атабыз. Бул биринчи, эң баягы биздин трагедиябыз ошолдо. Экинчиси, кыргыздын жигиттери негизи жигиттигин унутуп калган да, жигит болбой калган. Жарымыбыз ичип кеттик, жарымыбыз иштебей үйгө жатып алдык. Аялдарыбыздын мойнунда отурупчу. Эмне үчүн болгон? Баягы союз тараганда өзү жоготуп алганбыз. Ошол кыргыздын жигити деген ким болот негизи? Ошону эстешибиз керек. Кыздарыбызга, энелерибизге, карындаштарыбызга шарт түзүп, балдары менен чогуу болушка шарт түзүп беришибиз керек. Жигиттерибиз өзүн табыш керек. Жигит болууга эмне шарт түзүп беришибиз керек? Кандай шарт? Билим берүү, жумуш менен камсыз кылуу, анан образдарды жаратуу. Аймен Касенов 9 номурга добуш бериңиз.